Оорулуу киши өзүн мажбурлап орозо тутуусунун өкүмү кандай? Бисмилля, вассалату вассаламу аля расулилля, ва ба'д. Динибиз жеңил. Аллах Таала шариятты жеңил түрдө түшүрдү. Кайсы бир кишиге бир машакат, кыйынчылык боло турган болсо, шариятыбызда ага жеңилдиктер берилген. Негизи орозо жыл сайын бир ай гана тутулат. Ал кадыр болгондорго. Кимдир бирөө кадыр болбосо, анын мойнунан орозо тутуусу сакыт болот. Аллах Таала айтты: «فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ». Силерден кимдир бирөө ооруп калса же сапарда болсо, башка күндөрү кармап берсин деп айтты. Ооруп турган адам орозосун ачса боло берет. Эми ооруп турган адамдар, оорулуу адамдарда ар кандай болот. Айыгып кете турган оорулар бар, айыкпай турган оорулар бар. Мына ушуга көрө кээ бир адамдар оорусу себеп бир да бир күн орозону толук тута албайт. Бир күн орозо кармай турган болсо, асырга барып же пешинге барып оозун ачып жиберет. Күн сайын ушундай бир күндү толук кармай албайт. Мындай оорукчан адам орозо тутпаганы жакшы, Аллах берген жеңилдикти алып. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтылат: «Инналлаха юхиббу ан ту'та рухасуху». Аллах Таала берген рухсаттарын пендеси кабыл кылуусун Аллах Таала жакшы көрөт дейилет. Аллах Таала берген жеңилдиктен пайдалануу керек. Бул оорусу айыкпай турган, орозо тутса оорусу күчөп кете турган же зыян боло турган оорулуу адам. Бул адам орозонун ар бир күнүнө фидия берет, бир кедейди тойгузат. Эгер врачтар бул айыкпай турган оору, орозо тутканга болбойт деп айтышса, анда фидия берет, күн сайын бир кедейди тойгузат дегендей. Күтүп отурбайт айыгуусун, анткени ал оору айыкпайт. Кадыр болсо фидия берет, кадыр болбосо бербейт. Качан кадыр болгондо фидия берип кутулат. Эгер айыга турган оору боло турган болсо, анда күтөт, фидия бербейт, оорусун айыгуусун күтөт, бир кедейди тойгузбайт жана жакшы болуп айыккандан кийин казасын өтөп коет, кармай албаган күндөрүн кармап берет дегендей. Ал эми кээ бир оорулуу адамдар бар, орозо тутат. Оорусу күчөп кетпесе, орозонун бир күнүн тута алат. Кээ бир күндөр орозо кармай алат, оорусу күчөп кетпесе. Кээде оорусу күчөп кетет, кыйналып кетип ачып жиберүүсү мүмкүн. Мындай абалда тута берсин тута ала турган күндөрүн жана врачтар тута бер, зыяны жок деп айтса, оорусу күчөп кетпесе же оорусунун айыгуусу кечигип кетпесе, бир гана кыйналган убакытта оозду ачууга туура келсе, ошол күнү оозун ачсын, кыйналбаса тута берет.